Алейкум, достор! Биз бүгүн Куршап айылында мал базардабыз. Малдардын, живой бодо малдын ценаларын билип беребиз. Анда эмесе кеттик. Каналга жазыла электер болсо, жазылып коюңуздар. Ассалам алейкум, достор! Бул мал 60 000 дейт. Жаңы туулган торпогу менен, жаңы эмес эми, где то бир ай болуп калса керек. Төртүнчү туш экен. Сүтү канча экенин биле албадым аны. Мындай көрсөңүздөр болот. Канчага берип укам? Сурай элек дейт, эми сурайт. Биз дагы кеттик, башкаларды да тартайлы. Достор, могу алтынчы туш экен могу торпоктун. 41 000 сомго багылышты бербеди. 69 000, 1000 доллар дейт моундай айтканда. Бирок ончолук бут эле болжолбойт. Көрсөңүздөр болот. Достор, могу бешинчи туш экен малдын. 55 000 дейт, 45, 47 миңге багылды, бербедим деди. Жазга чыкканда баардык эле малдар арыктап кетет окшойт. Бешинчи туушу. 55 000 дейт. Достор, мына 65 000 сом деп турат. Төртүнчү тушу. Сүтү да жакшы да, чоңду эле көрөт желиндери. 65 000 сом деп турат. 40 000 сомго сурады, бербедим дейт. Айландырып бир көрөлүчү, кандай мал экен. Түсү сулуудай эле көрүнөт. Мына жакшынакай көрүнөт. 65 000 сом деп турат. 45, 40 миңге багылдым, бербеди деди. Достор, 60 000 сом дейт, төртүнчү тушу. Элдер 50ге сурады, бербедик дейт. Торпок эркек ургачы. Торпок ургач экен, жаңы туулгандай, бир аптабы. Малды мына көрсөңүздөр болот. 60 000 дейт, 50ге бербедим. Достор, мол да 60 дейт. Биринчи туш мал экен. Торпок эркек. Канча сурашты? 47 сурап атат дейт, бербедик дейт. 57 экен, адашып кеттим, кечиресиздер. Биринчи тушу. Мынысы биз дагы тартайлы. Букаларга баралычы. Туугандар, мына эки бука азыр 125 500гө сатылды. 1,5 жаштан экен багылган букалар. Канча килограмм көч бериши мүмкүн? Ким билсе, ойлонуп көрсө, комментарий жаза кетиңиздер. 125 000 сом 500гө экөө сатылды. Туугандар, могул бука 2 жашар экен. 75 500гө бербей турат. Дагы бересиңер деп. Бунун деле канча килограмм чыгышын мен айта албайм. Эми ким мындай көз жеткен болсо, комментарийга жаза кетиңиздер. Мындай экен деп. Бул бакма букалар дейт, еще дагы эле багабыз дейт. Же может сое береби, аны өзү билет. Туугандар, эки буканы 120 000 кеми бар деп турат, 105ке чыгарды, бербей атабыз деп атат. Булардын деле кеми канча килограмм экенин айта албайм мен да. Реально семиз экен, еще багабыз деп атат буларды. Сүзөк дагы экен. Туугандар, могул 1,5 жашар бука 50 000 деп турат. 45 деп бербей атат. Бул арык экен дейт. Тура эле, бирок чын эле арык экен. Мына көрсөңүздөр болот. Мына жазгы торпоктор. Экөөнү 30дан 60 000 деп турат. Дос, канча сурашты? 26тан сураптыр. Ак свет болгон үчүн жакшы албаса керек деп ойлойм. Ак светти адамдар ала бербейт го. Кемчиликтер кетсе кечирим сурайм. Туугандар, могул 6 айлык же күзгү торпокпу 15 000 сом дейт. 11ге сурады, бербей атам дейт. 6 айлыкта кичине эле көрүнөт экен. Сүт торпоктой эле. Туугандар, могул торпок эркек экен. 28 000 сом дейт. 21ге сурады, бербедим дейт. Жазгы же күзгү торпоктор. Туугандар, могул породистый торпок 28 000 дейт. 26дан сурадым, бербей атам деп турат. Эркек экен. Чындыгында жоон торпок экен, жаштан салыштырмалуу. Мындай эле көрсөңүздөр болот. Башы да чоң экен, чоң бука болгудай. Туугандар, могул эки торпокко кашкасы эркек экен, карасы ургачы. 60 000 дейт. Экөөнү 50 000 сурады, бербей атам дейт. Мындай көрсөңүздөр болот. Көзү жеткен адамдар көрүп эле билсеңиздер керек. Эркек торпогу чоң экен, көргөнүңүздөй эле. Алдынан өтүп башын көрсөтүп берейин силерге. Башы да чоң экен, көргөнүңүздөй. Породистый торпоктордон экен, энелери да чоң болсо керек. Ассаламу алейкум, туугандар, дагы бир жолу бул эркек торпок 25 000 сомго сурап атат, бербедим деди. 30 дейт. Чоңойтуп коюн. А могусу ургач экен, бул 20 000 сом деп турат. Ургачылар өзү арзан болот, билгениңиздей эле. Алдын өтүп башын дагы көрсөтөлү. Өзү да бурулуп калды. Артын өтүп артын дагы мындай көрсөңүздөр болот. Туугандар, могул торпок 20 000 деп турат. 15 сурады, бербей атам дейт. Бул ургач болгон үчүн арзан. Ургачылар билесиздер, торпоктор арзан болот. Башын көрсөтөйүн десем, өзү дагы качып туруп алды. Мына туугандар, могул таргыл дейби, чыбыр дейби, ушул торпокту 22 000 дейт, ургач экен. Ала дагы 20 000 дейт. Ол да ургач экен. Могул караны 25 бересиңер деп койду. Бул да ургачы. Эл канча сурады десем, сурай элек деген. Может, кара болгондугу үчүн кымбатырактыр бул. Ала менен таргыл өзү арзан болот. Ал түс эч ким эле жага бербейт го. Эсиз жаккандар болсо комментарийга жагат, жакпайт деп жаза кетиңиздер. Туугандар, мына жанагы буканы сатылды 46 000 сомго. 46 000 сомго сатылды бука. Жана алдында тарта кеткен буну. Туугандар, мен жана баягы тартып кеткен бука 75 000ге бербей турганда 76 000ге берди. Канча килограмм чыгат? Көз жеткендер комментарийга жаза кетесиздер. Булар багылса, жана да тартып кеткенмин. Мени жакшы алыңыздар, аман болуңуздар.